Сиздин Өнүгүү Прогресс партиясынын МТС биздин Кызыл Сууда бар, билесиздер. Сиздин активист балдарыңар биздин айыл кеңеште депутаттар. Анан сиз шайлап бердиңиз, дагы бир жолу айтабыз, сиз көмөк көрсөтүп, ушундай чын дилиңизден чечип бергениңиздерге биз күбө болуп атабыз. Биз жана Кызыл Суунун борбордук бөлүгүнүн 3 километр жолун так жооп ала албай калдык да, бизден биринчи жооп берди. Ушунун датасын, анан качан президенттин кечээки айтканы боюнча 3 километр дегенге биринчилерден болуп бизди киргизип, жасап берип, ошону жана үлгү катарында киргизип коюңуз. Чоң өтүнүч, чоң өтүнүч, ушуну көмөк көрсөтүп Мен бериңиз. өзүм түшүнүгүмдү айтып берейинби? Ушу 3 километр боюнча президенттин сөзүндө 3 километр ар бир райондук борборунда, район борборунда 3 километр жыл сайын асфальт түшүлөт. Бирок бир маселе бар да, ал сиз айткан жол, ортогу жол, ал капитальный жол да, ошол жерде проблема болуп калышы мүмкүн.